Саламатсыңарбы дагы бир жолу. Видео башталган үчүн кайра бир жолу саламдашып, кайра башынан сабакыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбызда, сабагыбыз азыр эки бөлүктөн болуп турат, эки бөлүккө бөлөбүз. Биринчи бөлүгү бул компьютердеги программада программанын интерфейси менен таанышабыз. Программага видеолорду кошуп, медиа файлдарды импорттоп, аларды кошконду үйрөнөбүз. Андан кийин видеолорду кесип, видеонун үстүнө бир аз жазуу кошобуз. Программанын көп функциясын бүгүн уже аларды таанышып аяктайбыз. Анан экинчи бөлүгүндө телефондон кирип, телефонго мен бүгүн эки приложение айтам. Ошол эки приложенияны түшүрүп, ал жактан биринчиси кайра эле жазуу жазабыз. Кандай жазуу? Видеонун башындагы жазуу. Анын экинчи программа менен кече мен тапшырма берип эдим беле. 3-4 видео тартып койгула деп. Вот ошол видеолорду өзүбүз азыр монтаждап, кесип, кошуп, бириктирип, уже финальный, конечно, колубузда бир видео болот, үстүнө музыка кошуп, башка нерсе жасайбыз. И компьютер, и телефондон дагы иштейбиз. Азыр эми анда компьютерден иштей баштайлы. Биринчиден, кече ошо мен силерге блогерлер жөнүндө көп нерсе айтып бердим, э? Алар ошо көбүнчө биринчи өздөрү тартат жөн эле колундагы эле телефон менен тартып, монтаждап, телефонду компьютер менен. Анан кийин азыр профессионал болуп кетип, подписчиктери көбөйүп, ошо белгилүү бир суммадан ашкандан кийин алардын доходу. Алар уже өздөрүнө бир команда түзө баштайт. Ал команданын бир кишиси видеосун тартып берет, бир кишиси монтаждап берет, бир киши ошо видеого сценарий түзүп берет. А бизде азыр колубузда анчалык мүмкүнчүлүгүбүз болбогон үчүн биз эмне кылабыз? Колубуздагы телефон менен эле видео тартып, ошо менен иштейбиз. А эми профессионалдуу блогерлер, ошо прям сонун видео тарткандар, YouTube-дагы биз көбүнчө көргөн видеолор кайсы программаларда монтаждалат десеңиздер, азыр ошол программалардын мындай көрүнүшүн эле көрсөтүп берем. Анан алар тууралуу бир аз айтып берем. Экраным көрүндүбү? Мына карасаңыздар, бул экран чыкты. Ага. Adobe Premiere Pro деген программа. Эң көп иштетилген программа ушул. Азыр эң кыйын видеолорду, эң кыйын видеодогу эффекттерди, даже кинолорду ушул программа менен монтаждайт. Бирок бул программанын жаман жагы, биринчиден бул аябай оор программа. Эмнеси оор? Интернеттен түшүргөндө размери оор болот. Экинчиси компьютер аны көтөрүш үчүн аябай мощный, кымбат компьютер керек буга. Ошон үчүн биз муну азыр кааласак дагы иштете албайбыз. Муну мен видео монтаждайм, анан мен ушундай оор кыйын программа менен иштейм дегендер атайын бул кыйын программалар үчүн памяти көп, мощный, кымбат компьютерлерден алышат. А биздин компьютерлерге азыр бул анча деле туура келбей калат, катып калышы мүмкүн, ошого бул программага өткөн жокпуз. Биз азыр оңоюнан баштап, анан кыйынга карата кетебиз. Экинчи программа дагы бирөө бар, Adobe After Effects деген бар. Ошондо бул эки программа тең, бир чоң Adobe деген компанияга караштуу. Эгер Photoshop'ту да уккан болсоңуздар, булардын баарынын фамилиясы Adobe. Adobe деген чоң компанияга карайт. Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects ушул, анан Adobe Photoshop. Ошолар баары бир компанияга караштуу, а видео менен иштеген эки программа бул бирөөсү Adobe After Effects, а бирөөсү болсо Adobe Premiere Pro. Premiere Pro'да көбүнчө видео монтаждалып, кесилип, бир видеонун үстүнө башка видео кошулуп, видеонун цветтери оңдолуп, дагы эмне жасаса болот. Мисалы, дрондон асмандан видео тартышат, э? Ошондо ал учат да как вертолет. Ошондо мындай бир аз шататься этет, кыймылдайт. Вот бул программалар ал кыймылдаганды дагы оңдоп, цветин оңдоп, сонун жасап берет. Adobe After Effects'те бир аз ушу анимация сыяктуу ошолорду жасайт. Мисалы, детский видео көрсөңүздөр, ал жакта мындай ыйлаганда көз жаштары прям төмөнө секирет. Ошондой немелерди After Effects менен жасап, эки программа бир бирин толуктап, экөөнү кошкондо эффекти дагы бар, видеонун өзүн дагы оңдоп иштетип, бир сонун видео чыгат. Бирок биз азыр бул программаларга азыр кирише албайбыз, анткени жана айткандай, программабыздын, компьютерибиздин азыр буларга
күчү жетпей калат. Биз бүгүн кайсын оңдойбуз? Булар эң высший деңгээлде программалар болсо, булардан бир ступенька ылдыйда турган программа бар. Wondershare Filmora деген программа бар. Мынакей биз бүгүн ошол программаны үйрөнөбүз. Ошол программада бүгүн кыскача бир канча видео жасап чыгабыз. Итак, программабыздын аты Wondershare Filmora. Film деген сөздөн келет. Анан кийин эгерде мындан кийин дагы сиздер видео редактировать эте турган видео редактор программалар менен иштесеңиздер, булардын көбү окшош, эмне жагы окшош? Бул жерде сөзсүз бир канча бөлүк бар. Кайсы бөлүктөр? Биринчиси бул таймлайн деп коюлган. Бул жакты таймлайн дейт. Бул жер эмнелер? Биз кошкон видеолор мына ушул жерде турат. Ушу биринчи мисалы кыска-кыска видеолорду кошуп бириктиребиз да. Бир бөлүгү бул жакта турат, анан дагы бирөөсү биякта, дагы бирөөсү биякта. Анан видеонун үстүнө биз сөзсүз музыка, аудио файл кошобуз. Аудио файл мына бул жакта турат. Биз иште рабочий зона, как бы биз иштеген жер ушул жер болуп аталат. Бул жагы эмне? Import media files здесь дейт. Бул жерге биз компьютерибизде болгон видеолорду, музыкаларды, сүрөттөрдү алып келебиз. Импорт деген эмне деген өзү? Башка жактан бир нерсе алып келүү. Бул бизнесте дагы ушундай сөз бар. Импорт дегени мисалы Кыргызстанга, Кыргызстан импортирует эмне? Мисалы газ, башка жактан газ алат. Вот ошону эмне кылабыз? Башка мамлекеттен алып келди дегенде импорт деген. А экспорт деген эмне? Бул видео монтажда да керек болот. Башка жака берүү, Биз мына бул жерде азыр видеобузду кесип, бүт баарын даярдап алгандан кийин уже экспорт дегенде бул бизге бир видео кылып уже программадан чыгарып компьютердин бир папкасына салып берет, экспорт кылып берет. Ошондой видео монтажда эки термин импорт жана экспорт. Файлдарды алып келүү и бир файл кылып кайра чыгарып берүү. Импорт медиа файл. Азыр биз компьютердеги программабызды эмнени жасайбыз? Барго сериалдарды көрөсүңөр, особенно моу турецкий сериал, корейский сериалдар аябай популярный болот. Ошол жакта главный герой, главный героинялардын экөөсүнүн болгон сценаларын коюп, бири бирине карайт, анан жылмаят, анан ошолорун коюп бириктирип туруп, анан үстүнө башка эле бир жөн эле музыка коюп коет. Ал эмне кылышат? Кинонун какой то бир сериясын же бир канча сериясын алып туруп, ичинен кыска алып үзүндү кылып алышат ар жагынан. Вот азыр биз мен компьютеримде бир канча серия бар экен, бир сериалдын ошонун 2-3 сериясынан алып ошолордун ичинен только ошо кыз менен бала болгон жерлерди кесип алабыз дагы, калган жактарын өчүрүп салабыз, анан ошолорду бириктирип, анан аркасына бир жакшы музыка коюп, башына жазуу коюп коебуз. Компьютердеги тапшырмабыз ушул. Буга чейин түшүнүктүү эле болду? Ооба, жетет. Так, анда импортту басабыз. Акыркы нерсени айтпай калыппыз, мына бул жерди айтпай калыппыз. Бул жер эмне? Биз бул жактан файлдарды алып келсек, бул жерде аларды кесип кошсок, анан уже биз жасап аткан нерсебизди текшеришибиз керек да, кандай иштеди. Вот ушул жер бизге плеер бизге иштетип көрсөтүп берет. И калган дагы меню точкаларды уже потихоньку по очереди мына иштеген сайын көрө беребиз. Бардык видео редакторлордун көрүнүштөрү ушундай окшош эле болот. Просто күчтүүрөөк программалардын дагы кошумча көп эффекттери болот, слабенькийлердин дагы кайра эффект азыраак болот. А так окшош таймлайн, импорт и көрүнө турган жер. Бүттү. Ага кошумча кийин субтитр кошсоңуздар болот, текст жазабыз. Переход бир видеодон бир видеого өткөндө эффект, видеонун үстүнө эле эффект, цветин өзгөртүп берет. Вот бул кошумча нерселер. Так, кеттик анда. Эң башта биринчи биз эмне кылышыбыз керек? Видео алып келишибиз керек. Медиа, импорт медиа файлов, компьютердин памятинин кайсы жеринде болсо, мисалы мен мына 1-2-3 серияны алып келем. Келди, пока азыр менде только видео бар. Эми бул видеолор менде турат, ушуларды иштетем. Каяка коем? Мына өзү бул жак таймлайн деп аталат. Таймлайнда биз видеолорубузду коюп, эми ушул жерде видеону уже кесип башка нерсе кылабыз. Итак, кантип кесебиз видеону? Биринчи бул азыр длительность, узундугу канча болуп атат? Баары катары менен келип калыптыр. Узундугу 1-2 саат болуп атат, Муну бул жерден плюс, анан минус деген нерсе бар.
Бұл бізді таймлайнға оны жайып береді. Жауызуын қылып жайып береді. Ады да бісересін ақсалайлы. Неке. Секунда-секундасына шегін көрсеттесек, оны плюсқа бассақ, бұл ұзарып кеті, таявай. А қысқара қылып көрсетіп бердесек, ұшыл әлі видеоны мұнда қысқара қылып, бұл жерге таймлайнға бөліп береді. Еме, примерно, мұна бұл жерде главный герой мен героиня кімдер, мұна қыз менен бұл бала, егер көрген болсаңыздар. Так, еме, біз ұшылыр болған сценаларға келеміз. Дай, мұшқаны қарап, примерно есіптеп, көрінет бұл жерден. Бұл жақта жоқ, бұл жақта жоқ. Так, так, так. На мысалы, ұшыл жерде бар екені. На, ұшыл жерде... Видеоны ұшыл жерден екеге материалды ортасынан қырқып қойғандай, мұны дағы ортасынан кесіп қойығыз. Қайтып кесеміз? Вот. На ұшында, бұл башқа видео, бұл жағы башқа видео болып қалды. Бізде ең башта алар иконын болған сценалар жоқ болған үшін, біз бірінші бөлігін ұжа сразу не қылауыз, өтшіп салсақ болады. Правая кнопка. Удалить. Вот. Баштағы видеоуыз кетті. Ал жақта бізге керекті жерлер жоқ екен. Емі дальше қарайбыз. Мысалы, мына эко сөйлештат, қараштат, сөйлештат. Показы. Грубо кесіп месіп тұр өреуіз. Анан кейін уже тағы детальна қарайбыз. Так, пока қайшыны қойып тұр, әлдағы екеге бөліп қойдық бұл жерден. Жеке программаның аты қойсын. Программаның аты Wondershare Filmora деген программа. Мен мұны кейінстерменен бөлшім. Назы только бұға чейін қайшы инструменті қолдандық, бір еле қайшыны қолдандық. Қайшы менен ем тегі атқанам не ғылас, материалын ортасынан қырқып қойғанды әлі. Ошол сияқты азыр ар жағынан біз мұндай кесіп-кесіп-кесіп кетті ауыстап, анан ашықша жақтарын алып салып, ұжы қалған жерлерін бір-біріне қошып, жауыштырып, тегіп қой ауызымды айтша айтқанда. Так, мұнаке, бұл артқы қара башталды. Демек не, қыдағы бір жолы қайчы, емі мұны ортасу керегі жоқ. Так. Тағы-тағы кеттік, тағы жылдық. Бұл жерді дағы кен. Дағы қайчы. Деме. Бұлар екі дағы қайырда бар, тағы шыл жерді бар. Тағы қайчы. Ортаны, правая кнопка, удалить. Так, азы тағы 1-3-4, 2-3 сцена қошайлы, анан ұшаларды ұжы үшінен іште паштайыз. Тағы қайчы, бәқтің бары кереге жоқ. Тағы қайчы, портуаны өчіріз. Ұшында азыр бізде бір 5 минуттік ұжы видео болот екен. Ұшын үшін бәқтің барын ұжы алып салауыз бұларды кереге жоқ. Анан кейін. Уже уақыт кеңірей болғанда, кейін өзіңіздер отырғаныңыздарда, не қап болғанда видео түрлерін бір жақтағымда қайғыры бейләді панам, күлген бақтылы оған жақтарын бір жақ ағыл паны уже детайны монтаждайыз. Біз азыр бүгін не қылатауыз? Бүгін біз программаның әлі негізге кесу, қошу, біріктіру деген функциялар мені танышып шығатауыз. Еме, намыс. Талы, бұл жақтар қайра ашықша олатады. Анан, бұларды не қылас? Геркімдай езіліп қалған, көп тұрған жерлерді не қылас? Жай қимылдаған жерлерді скоростын алмаштырып, бат-баттан қимылда тұрған қылып, скоростын тездештіріп қойсақ болады. Со, емей мұна, бізді әзір видео пасесе дайар, примерін айы. Кестік. Емей, біз әзір қандай кестік? Әзір біз видеоның жөнелі ортасынан қырқып-қырқып қой өлі, анан ашықша жақтарын кесіп салдық. Айымы бір видеоның үзіндінің екі жағынан қантып кесеуіз, мысалы азыр бұл бір бөлік, бұл бір бөлік. Мұл видеоның бір бөлігін баш жағын жа, аяқ жағын кесіп керек болса, мысалы мұна бұл бір үзінді болады деп,
На мышка ушел видео на баш тягана, тяях тягана мышка на алпарсак, на стрелка сал машет от горнущего, на ики тяхта карган стрелка тягат. Ул обрезка деген инструмент кайдан калат. Мону басып чылдырган уста уже ушу видеонун бул бөлүктөрү автоматически кесип салат. Жаяк жагынан да чылдырсак, жаясак уже бул видео автоматически уже кыскарды. Эми бул видеонун керектүү жактарын калтырдык, ашыкча жактарын алып салдык. Ладно, эми кандай кылабыз? Азыр бул жагында салайын. Эми мындай кылабыз. Видеонун үстүнө музыка кошобуз. Музыка кошуш үчүн биринчи видеонун өзүнүн үнүн өчүрүп салыш керек. Ар бир видеого эми эмне кылып чыгабыз? Правая кнопка без звука деп чыгабыз. Мынакей. Без звука. Мына звук көчтү бул жакта уже билинип турат явно. Правая кнопка без звука. Же мына правая без звукага келгенде өзү бул жерден ушул наборлорду бассаң кайра эле ушул иштейт деп бизге айтат. Ctrl Shift M. Ушуларды деле бассак болот экен. Мына видеону тандадым, клавиатурадан Ctrl Shift M. Звук өчтү. Ctrl Shift M. И дагы бир жолу Ctrl Shift M. Все. Буларда жакшы, проблема жок. Эми бул жерде азыр бизде көп видео болуп, үзүндү болуп кетти го. Кыска-кыска майда-майда болуп, азыр бир 15 чакты болуп бар болуп көбөйүп кетти болуш керек. Эми булардын биз үстүнө эффект кошсок, ар бирин бирден тандап, бирден эффект кошушубуз керек болот. Мисалы, цветин алмаштырсак же башкача бир цвет берсек, андай болгош үчүн биз эми буларды бардык видеону белгилеп туруп, буларды бириктирип коюшубуз керек кайра. Ошону сгруппировать деген нерсе бар. Баарын белгилеп бир группага салып койсок, кийин биз кандай эффект бербейли, ушуларга полностью бир кнопка менен, бир клик менен биздин эмелерибиз иштей берет, эффекттерибиз. Аны кандай жасайбыз эми? Мындай белгиледик. Правая кнопка. Группа. Мынакей. Группа. Все, эми биз муну жылдырсак дагы кошо жылат. Эми эффект берип көрөлү. Мисалы уже ушулардын үстүнө сразу кошо эле бир эффект берилет экен. Бул эффект менен кандай болот экен? Видеонун ар кайсы жагына ушундай ар кайсы эффект цветин алмаштырсаңар болот. Бул эми адамга өзүнүн эмесине жараша, вкусуна жараша дейли. Кимге кандай жагат, кимге кандай жакпайт. Дагы кандай эффекттер бар экен азыр. Мисалы, цветин алмаштырган. Бар го ушундай дагы видеолор. Бул эффект уже эмнеге карайт? Оңой эле нерсе, жөн эле эффект, мындай эле жөн эле кошот. Мисалы, рамка кошсок. Дагы до конца фильма. Вот. Эффект уже адам кийимди кандай тандаса же башканы кандай жасаса ошондой эле уже на вкус. Ар ким өзүнө жаккан нерсени коюп ала берет. Бул эффекттин үстүнө көп турбайбыз. Рамка кала берсин, бирок рамка жакшынакай чыгат экен. Ладно, эми эмне кошобуз? Эми мунун үстүнө музыка кошушубуз керек. Музыканы кандай кошобуз? Азыр менде даяр музыка барбы? Жок. Мындай кылабыз. Мен мына даярдап койдум. Google'дан сразу издейбиз. Кандай музыка? Романтическая музыка болуш керек, буларга. Ладно, болот. Примерно. Бир музыка түшүрөбүз. Музыка үстүнө түштү. Муну ачпай эле. Так, аны эми биз файлдан кайра импорт медиа деп бул жака музыканы кошобуз. Аудио. Так, эгерде компьютер интернетке байланыштуу болсо, интернет иштесе, өзү эле интернеттен сразу булар даяр кеберке музыкаларды сунуштайт, ушулар дагы бар, ушуларды иштетип көр деп. Жок, бирок бизде өзүбүздө музыка бар. Импорт медиа файлов. К
где у нас загрузки даем папка не здесь. Загрузки. Найке бизнес успех таке. Эми был ртыш на койоло. Найке. Егер да қаласақ, кейбірке жерлеріне замедление қойып қойсық болады. Замедление болғандамда чөйліп, жақсына қайтсық шатқы. Ошы видеоны бір-екі жерін бөліп тұрып, бір-біріне қарап, бөліп тұрған жерін қойып тұрып, ал жаққа замедление скорость қысақ. Давайте ұшында қылып көрелім, мысалы, видеоның ең башындағы біріншілі бөлігіні. Бір оғаны қылыш үшін біз бірінші группадан шығашымыз керек қайра. Разгруппировать. Музыка просто пока обсалалась, музыка за бишкем мешать это хватит. Так, у меня был видео на тандаде. Она штуна правая кнопка скорость и длительность генерса бар. Так, скорость. Азер был бирде трат. Егер без аны артка которсок не олот, жайрак штейт. А вперед жылдырсак, кайрам не олот, бат-баттан штейт. Быстро ускорение болот. Бізге жоқ, не алып, бір аз медленнее қимылдасын. Чуть-чуть, не сильно. Все. Емі музыкауызды қайра қойдық. Мысалы, башын әлі. Көп тілі замедление бол көп тұр, бір аз әлі. На, ұшында әлі. Емі видеоға так, ең башына текст қошойлы, и ұшы менен бұл жақты пака бүтірі өзім, телефон қойты өз. Кейін бұл программан, кейін сабақтарды да олантауыз. Текст деген бар, күзе субтитры. Текстің қанча түрі бар, бір қанча түрі бар. Бірінші, киноны көрсеткенде деле білінеді ғой, кино баштала лекте, мысалы, баштамда видео уже біраз башталады, жазулар шығады. Анан клип көрсеткеніңізде тоже клип болады. Астында үрчінің аты, үрдің аты шығады. Анан уже кино, мысалы, бүткенде киноның аяғында мне ұшылар, актерлар, режиссер деп жазу шығады. Вот ошонча түрлері бар. Ошоға біз азы бейінші қайсынан баштайыз. Opener, open деген сөзді білесі англискеде, не? Open деген не? Ачу, то есть видеоны баштай тұрған текст. Видеоның аты не олсын? Бұларға біраз жарашықты, мысалы бұл. Любойлы бір түрді тандап. Бұл жаққа ұжы қошылды. Видео ұстыдылдырауыз. Құрыс ұжы бөлініп кетті, ұрды қайра башынан қошылыз керек болады. Все, мұна, бізден көрдіңіздер бұл мұна. Видео өзінше бір жерде тұрады, эффект өзінше бір жерде тұрады, ай музыка өзінше башқа бір жерде тұрады. Емі біз бұл эффектің үшінде біраз іштейлі. Текст. Найке, біз бұл жаққа қайсы текст жасақ, шығады. Мұл мелкі текстің керегі жоқ. Правая кнопка. Удалить деп қойсақ болады. Или... Так, бұяқтам не екен? Клавиатурадан әлі. Найке, или бұл жерде мұна корзинканың сүреті бар. Ой, эффект удалить деп кетті. Бұл жерге мұна деп жасақ сөйме? Күзгін. Сериал наты. Кузгун. Кандай. Романтические сцены. Койлю. Так, я им штет скрою. Хорошо, одни тазос не того фактор. Все, анда, мы вечерюб.
Сцена была был. Размер ксертез. И был жақта өзінше жөн елі көзгінде шықсын. Все. Қайра башына музыка қойдық. Окей. Аудио, медиа. Қақта бізнер өз. Вот так. Оно узун болып кетті, қысқартып қойсақ деле болады. Так, азырынша мына бұл программа менен ұшыл әле, то есть бүгін азыр программаның функциялары менен таныштық, видео қошқонды импорт қылғанды үйрендік, видеоны кескенді үйрендік, үстіне музыка қошқонды үйрендік. И бираз эң башына текст жазганды үйрөндүк. Пока ушул жетет бул программа боюнча. Эми бул проектте биз компьютерге кантип сохранить этебиз? Эгер биз мен пока иштеп бүтө элекмин, азыр кетем, бирок эртең келип кайра ушуну улантам десек, муну проект түрүндө сохранить этиш керек. То есть ушул программа менен кайра ачылат, кайра ушул программа менен кайра биз жумушубузду улантабыз. Сохранить проект дейбиз. Рабочий стол, мисалы, мына, аты, кузгун болсун. Бул азыр. Не болду? Жөн эле проект. Бул пока даяр неме эмес, даяр продукт эмес. Проект болду. Муну биз жабып, анан эртең кайра, мына бул жактан ачсак, кайра ачылат. Ал эми экспорт десек, экспортту кандай кылабыз? Экспорт дегенде уже бир видео катары, бир видео файлга окшоп, буга окшоп видео болуп сохраняться этилет. Бирок азыр биз видеону бүтө элекпиз, ошого бир гана проект түрүндө сактадык. Эми азыр мына сабактын биринчи бөлүгү сайтта компьютер менен иштейбиз. Эми бул бөлүгүн экинчи бөлүгүн телефон менен улантабыз. Мен азыр телефондон зумга кирем. Силер ага чейин азыр мынакей моу чатты карап турсаңар, мен бул жака жазам. Так, давайте. Программанын атын биринчи жазсам, компьютерде үйрөнгөн программабыздын аты. Муну каяктан табабыз, эмне кылып издейбиз, пока аны ойлонбогула, мен мунун баарын берем. Wondershare. Filmora. Бул азыр биз үйрөнгөн программанын аты, 9-чу версиясын үйрөнүп атабыз. Бул деле почти профессиональный программа болуп эсептелет. Жана мен айткандай эле ошо YouTube кино тарткандар колдонгон программадан бир деңгээл ылдыйта турат. Почти тең. Бирок жөнөкөй телефондогу программалардан уже көп эле күчтүү. Бул программанын аты. Эми телефондон азыр иштейбиз дедик, сабактын экинчи бөлүгүндө телефондон иштейбиз дедик. Телефонго азыр Play Market'ке кирип, кайсы программаларды түшүрөсүздөр? Pixel Flow деген программа бар. Pixel Flow. И KineMaster деген программа бар. На. Азыр мо Pixel Flow анан KineMaster деген программаны телефонубузга түшүрөбүз. Бир канча минута? 5 минута жетет болуш керек. Биринчи Pixel Flow'ду түшүрөбүз, анан кийин KineMaster'ды түшүрөбүз. 5 минута берели убакыт. Анан кийин улантабыз дагы. Эжеге дагы бир кайталап коесузбу аттарын? Чатка жаздым. Жаздызбы? Чатта жокпу эжеге? Жокпу экен.
За бір минут, бір минут. В зале ожидания дейді қо. Все на конференции. А, все, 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 тұрамыз кетіп қалыптыр. Найке. Вандершер Филмора, азырқы үйренген программа астынаты. Pixel Flow бұл телефондағы приложение. Android-ке Kindmaster бұл дағы телефондағы приложение. Төрттен 15 өткенше күтөйлү. Загрузка болушун. Английский там галар менен жазабыз, э? Ала жекем. Экран көрінді. Да, менің телефоннан кірдім. Мені мұғыла табыл жақтан. Ола.
мисалы ноутбука видео обзор жасай турган, обзор боло турган видео жасайм. То есть бул эмне дегени? Интернеттен телефон алайын десеңиздер, компьютер алайын десеңиздер, биринчи YouTube-ка кирип, ошол силер алайын деген компьютерде телефондун моделин жазсаңар, аны буга чейин алып иштетип көргөндөр сөзсүз обзор тарткан болот. Мына бул жагы ушундай экен, анан бул жагы жакшы иштейт экен, бул жагы жакшы, бул жагы жаман деп өздөрүн комментарийин кошуп видео тартышат. Мен дагы ошол сыяктуу, как бы моу компьютерден өзүмдүн ноутбугум көрсөтө турган бир не кылдым? Кыскача видеолорду тарттым. Азыр ошолорду кошуп катып калат бирок. Азыр ушу мектепте эле колумдун астындагы шарт менен эле бир 5-6 видео тарттым. Ошолорду бириктирип, ошолор менен азыр монтаж жасайбыз. Бирок мунун баягы эле эң башына эмне керек? Бизге анимация керек, текст керек. Ан үчүн Pixel Flow, бирок дагы деле керек. Программаны контент түшүрүп алдыңыздарбы? Буланда Pixel Flow бүткөнчө Кайн мастер бар. Хорошо. Анда мындай кылалы. Ага Кайн мастер менен иштеп көрөлү. Бул жерде ошо компьютерде көрсөтүлгөндөй эле бар жок. Биринчи эмне кылабыз? Биринчи видео алып келебиз. Мына медиа деген кнопка турат. Медианы бастык. Эми видеолорду тандайбыз. Мисалы. Мына. Мына бир видеону. Азыр KineMaster деген программага кирдим. Бул программада видеолорду жөн эле кесип, кошуп, бириктиребиз. Анан экинчи видеодо, экинчи программада анимация жасайбыз текст менен. Анан ушул видеонун башына коюп койсок болот. Азыр мынакей мен эки видео коштум. Ар кайсы видеолорду пока бир 4-5 видео кошом. Анан ошолорду редактировать этебиз. То есть эмне кылабыз? Алардын үстүнөн иштейбиз. И дагы бирөөсүнө мынакей клавиатураны дагы көрсөтүп коелу. Окей. Видеону тандаганда эле бул жагынан меню чыкты э. Мына. Мисалы кайчы. Бул жерде тилди проблема кылбагыла. Эгер тил англиский башка тил болсо деле, главное биз сүрөтүнө карап ориентировка алышыбыз керек. Сүрөтүндө эмне турат? Кайчы турат? Демек бул жерде биз видеону эмне кылабыз? Кесеткенбиз. Э? Мисалы мына. Ошо чет жагынан эле эки жагында эки сары турат. Ошону кол менен басып, удерживать этип жылдырсам эле уже видео автоматтык түрдө кесилип атат. Эми давайте биринчи видеонун сразу звугун өчүрүп коебуз. Мына звук түшүрдүк, звук жок. Эми экинчи видеого келдик. Башында, аягында лишний кадрлар болсо чуть-чуть убираем. Эми муну дагы үнүнө карайбыз. Нормально бул жакта үнүн өчүрөбүз. Эми баштан иштетип көрөлү. Биринчи примерно кандай болот экенин көрөлү.
На, мисал, видео на ақырқы бөлігіні қарасақ, ақырқы бөлігінде артықша кадрлар бар. Эми, переходтарды плавный переход қылып қойшы керек. Бір видеодан екінші видеоға өткенде резко өтіп кетті, тошыларды қарашуыз керек. На, бұл жерде бір жерде мына. Ашықша нәрсені өтшішім қандай қылауыз, на, бұл жерде екіншісі сүрет болып қаптыр. Көрінілі тұрады. На, бұл видео өзіңіз значогы тұрады. Видеоның белгісі бұл жерде мінеке. Анан үшінші нәрсені қарасақ, бұл жақта қарайлы видео болып тұрады. Абірі ғорты доғысу сүрет екен. Анан сүрет жөнілі тұрады, уақыт алып. Керек жоқ. Бұл жерде мінеке корзинканың сүреті бар. Ошон басып өчірдік. Сал, бірінші видеоның аяқ жағында дәл ашық жерлер бар екен. Оңы еле мұна. Ошо айтпадым ба, бұл жақта видеоны кесу, қырқып алу оңы еле. Просто біз әзір техникасын үйренсек еле. Анан үстіне әзір бір музыка қосып қойсақ, мысалы уже жақсынақай болып шығады. Давайте сразу музыканы қарап көрелі, өзінің варианты бар ба жоқ па. Программаның өзінің музыкасы жоқ оқшайды. Демек біз менің телефонымда болған ұрлардың дүресін қойып көріңіз. Мысалы. Так, тағы бір әрлі. Ставит. Хорошо. Қайра жүрес. Видеоның ең башынан келіп, башынан қошойлы. Ой. Вот. Қошойлы. Қақай кеттері өз. Әм қошылды. Әм істетіп көрі өз. Так. Например, Эми, бұл бізде пока бұл видео тұртырсын. Программаның ішін сағылбай пока чықты. Тек сафоны қарайлы. Олдағы тілі бүтелеккен. Сатқан жолды. Хорошо, пиксофлоуны анна. Эртен иштетебиз, эртен көрөбүз пиксофлоуны. Азыр. Кайн мастердеги видеомузду. Ана мынаке. Үстүндө мындай кнопка бар экен. Не дегені, телефонның памятіна видеоны сақта дегені. Пока ештерсе не олды, необычны ештерсе жоқ. Бұл жерде болкен, бұға чейін өзіңіз түрделі видео монтаж қолып көрсеңіз, бұларды білген болшыңыздан мүмкін. Это не проблема. Бүгін көз сабағыңыз, қандай мақсатым елі программаның негізге функциялары менен танышу, то есть кескенде, бириктиргенде, музыка кошкондо гана үйрөнүү. Ал эмислер бүгүн
Ушул Кайнмастер деген программаны колдонуп, кече мен берген тапшырманы 4 видео тарткыла деген мен. Ошолор деле кесип бириктирип, анын үстүнө бир музыка кошуп, даярдап койсоңуздар. Же мага WhatsApp'ка, WhatsApp'ка мага жөнөткүлө анда, жасап бүтүп, сразу номерим таштап коем. Угу. Так, 5 11 0 29. На бул менин номерим WhatsApp'тан бүгүн кечке чейин, эртең сабакка чейин бир канча видеону кесип бириктирип мага жөнөтөсүздөр. Биз азыр видео монтаждоо деген сабакты өттүбүз, бирок жаңы эч нерсе үйрөнө элекпиз деген эми тема болбосун. Анткени мен ошо жана айткандай эле, пока бүгүн негизги функцияларын гана үйрөндүк. Мына эми кийинки сабактан баштап уже необычный башкача видеолорду жасап и видео тарткандын, видео монтаждагандын техникаларын үйрөнөбүз. Кандай кылса жакшынакай чыгат, каякты карап тартыш керек, каерден баштап видео монтаждаганда биринчи